Улуу иштерге кадам таштап, өнүгүүнүн өзгөчө жолуна түшүп, «Жети кадам» программасы менен шайлоого аттанган Кыргызстан саясий партиясынын талапкерлерин Кара Кулжа районунун тургундары сый менен тосуп алды. Өткөндүн тажрыйбаларына таянган, өз элинин жашоосу үчүн камын көргөн, коомдук саясий системада бышып жетилген, бардык тараптын баалуулуктарын баркын түшүнгөн Кыргызстан саясий партиясынын талапкерлерин 8000ден ашуун кара кулжалыктар тосуп алды. Жергиликтүү аймактан талапкер Кадырбек Аталиев Кыргызстан саясий партиясы эриш аркак аракети менен баардык ийгиликтерге жетебиз дейт. Кыргызстан партиясы эң жаш партия. Кыргызстан партиясы башка партиялардан айырмаланып, убадаларды бербей, буга чейин эле аткарып келе жатат. 20 жылдан бери кыргыз эли жаңы муундарды, жаңы күчтү, жаңы саясий элитаны күтүп жатса, ошол жаңы муун, жаңы элита, жаңы иш бере турган азаматтар Кыргызстан партиясында. Кыргызстан партиясын тандаңыздар. Кыргызстан партиясынын талапкерлери буга чейин эле элине кызмат кылып, убадасын аткарып койгон. Бул партия багытынан тайбай барса, элдин талаптарын аткарса, жеңишке жетсе, кыргыз эли үчүн, Кыргызстан үчүн кызмат кылат дейт жергиликтүү тургундар. Кыргызстан саясий партиясынын балдарына ийгилик каалайм. Каалаган максаттарына жетип, элдин колдоосуна ээ болушун. Өздөрүнүн лебизи жакшы экен, баардык ишти бүтүрөбүз, аткарабыз деп атат, ошо аткарсын. Кыргызстан партиясын жакшы көрөбүз, биз дагы колдойбуз, эл үчүн кызмат кылат. Жетиштүү добуш алып утсун, ошол тилегим. Андан кийин дагы иштерине ийгилик каалайм. Анан элдин жүгүн аркалаганын, ошол тилегине жетсин, элдин жүгүн аркалашсын. Ошол парламенттен көргөнгө мен тилектешмин ушул Кыргызстан саясий партиясы. Түбү түптүү, баркы барктуу Кыргызстан саясий партиясы турганда кыргыздын дүйнө таанымы, маданияты эч качан бөксөрбөйт, кайра өнүгүп өсөт дейт Евразия жылдызы Гүлжигит Калыков. Кыргызстандын ар бир булуң бурчун барып, баягы агитация кылып, элдерди үндөп атабыз. Ошол элдердин ишеничин актаган, баягы сөзгө бекем турган, элге бакубат жашоо, баягы жакшы жашоо алып келе турган партиялардын астында болушуна тилектешмин. Жана эл баягы каалоорум, баягы айткан сөзүнө туруп, чынчылдык менен иш кылса деп ойлойм. Кыргызстан саясий партиясы Кыргызстан үчүн кызмат кылат. Бул партия убадасын буга чейин эле аткарган, элине эмгеги сиңген партия. Башка партиялардан айырмаланып, аруулуктун аурасын, саясий ишмердүүлүккө ийгиликти, өлкөгө экономикалык тармакта өсүштү алып келген жаңы жана жаш партия.